Айылда менин бир Койчубай деген бир тууганым бар менден кийин. Өзү жылкычы эле, анан ою шок болгон жерде жатып алып, эртеси күнү келет. Сонан Койчубай иним айтып калды: «Бул Ак Жардагы Халилдин баласы Желмогуз да энди айткан. Сен Желмогуз чыңгырдаганды уктуң беле?» Ой, ошондой эле айткан. Кайсы класс экен? Төртүнчү дейм. О, төртүнчү класста. Кадимкидей силердей эле айткан да, былай. Аны көргөнсүз. Анан мен кышында ушакта жүрдүм эле, анан дагы Токторбай деген тайкемкени аны алдырып келдим. Келип барып туруп, ордунан тура калып, учурашканда эле иманы бар экен дедим. Кичинекей бала да, муздак бирдеме чогуу, тамак ооруп калыптыр. Ырда десем, тамагым ооруп атат дейт. Сен төрт эле сабак айт. Эптеп мындай оозеки эле. Анан ошондон көрөбүз. Төрт сабак айтты, анан акындын сөзүн айтты да. Эми акындын сөзү анан жамактынын сөзү эки башка болот өзү. Эгер уйкаш кубала деп айтсаң, 100 сапка чейин деле кууп кете берүүгө болот. Уйкашты ырга кошуп айтыш Осмонкулдун колунан келет мисалы. Мисалы, Осмонкул ырдап атканда татар деле, орус деле оозун карап отурчу экен. Адамдын жылдысы болот элди тарткан. Анан бул өзү жазма акындарда деле ошол, бир жактан бир манасчыда деле ошондой бир касиет болуш керек. Анан айтып, кандайсың, таанышсам, ошо Эшмамбет абабыздын чөбүрө жээндери болуп калат экен. Ар жагын бир тобун тааныйт элем. Анан сен биз менен барасыңбы десем, анан барам дегендей кылды. Анан ошондо эле жазып жүрүптүр. Үйүнү ырчынын үнүндөй эптеп бүркүп жатат. Сөзүн кыскасы, алып келип, аны студияга киргизип койгом. Ошондон бери карай эле өзү басып өзү турат. Мен оюна мээсине ырды кат бербейм деп. Таланттын өзүнөн болот.